Муснади Ахмадда келет риваят, Бара ибн Азиб радыяллаху анхудан: Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам менен биргеликте бир жолу отурган элек дейт. Баро деген сахаба бар, радыяллаху анху. بينما نحن مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ بصر بجماعة فقال على ما اجتمع هؤلاء. Пайгамбарыбыз бир жамааттын көрүп калат дагы, ошол учурда эле сурайт: «Эмне үчүн булар топтолуп турат?» — дейт. فقيل على قبر يحفرونه. Айтат пайгамбарыбызга, бир кабыр казып ачкан экен ал адамдар, кабыр казып топтолуп турган экен да. Бир жерден өтүп баратсачы, «Булар адамдар эмне топтолуп турат?» — деп пайгамбарыбыз сураса, «Мына кабыр казып атышат», — деди. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дароо эрте барып эле ошол кабырга эки тизеси менен отуруп, Бара разиаллаху анху айтат: «Мен алдынан жүз маңдай кылып отурдум, пайгамбарыбыз эмне кылаар экен десем, пайгамбарыбыз көзүнө жаш алып ыйлай берди», — дейт. Шафакатан аля умматихи ва рахматан бихим. Үммөтүнө боорукер кылып, аларга ырайымдуулук кылып пайгамбарыбыз. Эми бир адамды көмгөн атышат экен да буларчы. Бир адамды ошо көрүстөнгө барып, эми ошо көрүн казып көмөйүн деп атканда, пайгамбарыбыз барып калып атпайбы. Анан ошол жерде ыйлап, пайгамбарыбыз ушунчалык көзүнөн жаш төгүлүп төгүлүп ыйлады дейт да, өл болуп калды дейт топурак көз жашынан. Анан бизге кайрылып туруп айтты: «Ихвани, эй, бир туугандарым, ушул күнгө даярдангыла», — деди. Эмне деди? «Мына ушул күнгө даярдангыла», — деди. Ал жерде бирөөнү узатып атат башкаларчы, бирок ошо калганына сабак берип атат. «Баарыңар ушул күнгө даярдангыла», — деди. Мейли, 50 жылдан кийин келсин, 70 жылдан кийин, 100 жылдан кийин келсин, бирок баары бир келет. Бирок ошол күнгө даярданып жаша, акылдуу болосуң, залым болбойсуң, эсеп китепке даяр болуп жаша деди. Бирөөнүн акысын жебейсиң, ката кетип калса, тез тооба кыласың. Адамда жаңылыш болуп калат, кемчилдик, жаңылыш адамга мүнөздүү. Адам деген өзү кемчилдиктин, ошол катанын, мындайча айтканда, сборниги да, курамы да, баары топтому да, топтому. Куллу бани адам хаттаун Пайгамбарыбыз айткан саллаллаху алейхи вассалам: «Адам баласынын баары катакер, эң мыкты катакер тооба кылуучу», — деди. Баарыбыздан ката бар, бирок арабыздагы ошо ката, баарыбыз катакер экенбиз арабыздагы, бирок эң мыктыбыз ким десе, катакерлердин арасынан эң мыкты ким? Тооба кылуучу. Тообаны пайгамбарыбыз айтат: «Күн сайын мен 100 жолу истигфар, тооба кылам», — дейт. Ошон үчүн, иншалла, дайыма Алладан кечирим сурап, билген күнөөлөргө, билбеген күнөөлөргө Алла Тааладан кечирим сурап, истигфар кылып, тооба кылып турушубуз керек. Көбүнчө биз, Аллаху акбар, Абу Дарда разиаллаху анхуга болуш керек, бир жолу жаназа көтөрүлүп кетип атса, бир киши сурап калыптыр да: «Бул жаназа кимдики, бул өлүк кимдики?» — депчи, «Кайсы киши өлүптүр?» — депчи сурап калат да. Абу Дарда разиаллаху анху айтат: «Бул жаназа кимдики?» — дегенде, «Сеники», — деп коет. Анан алга кичине мындай, анан аркасынан эле айтат: «Эгерде сага бул сөз жакпаса, анда меники», — дейт. Бул учур, бул ким өлүп калды, кимдин бул өлүк, кимдики деген бул сурай турган учур эмес. Кезек кимдики келди? Мына кезек алго кетти. Анан айткан риваяттар да бар: сен өлгөн адамга көп эле кайгыра бербе, өзүңө кайгыр. Алго өлүм периштени көрдү, сен көрө элексиң пока. Жан берүүнүн даамын татты, сен тата элексиң пока. Жан чыгуунун кыйынчылыгын тартты, сен тарта элексиң пока. Ошон үчүн ага караганда сен өзүңө көбүрөөк кайгырып, боорукер, ырайым кыла турган учур деген экен. Ошон үчүн пайгамбарыбыз айтып атат: «Мынакей, ушул күнгө даярдангыла».